Саламатсыздар урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган 40 сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Биздин каналыбызга катталып, ой-пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Чукул кабар. Москва Крокус Сити Холлдо жабыркагандардын саны 145ке жетти. Москванын четиндеги Красногорск шаарындагы Крокус Сити Холл концерттик залында болгон кандуу кол салууда жабыркагандардын саны 145ке жетти. Алардын 8-и балдар. Бул тууралуу Москва облусунун саламаттыкты сактоо мекемеси билдирди. Ооруканага түшкөндөрдүн расмий тизмеси жарыяланды. Ооруканага жаткырылган 9 кишинин абалы оор. Орусиянын федералдык коопсуздук кызматы 22 мартта болгон кандуу окуяда 40 адам каза болгонун, 100дөн ашуун киши жарадар экенин билдирди. Тергөө комитети теракт боюнча кылмыш ишин козгогону маалым болду. Орус маалымат каражаттары жана айрым расмий бийлик өкүлдөрү кандуу окуяны теракт деп атай башташты. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги кандуу окуяда жабыркагандардын алдын ала берилген тизмесинде кыргызстандыктар жок экенин кабарлады. Буга чейин министрлик тараткан маалыматта кандуу кол салууда 2 кыргыз жараны жабыркагандыгы тууралуу маалымат такталып жатканы айтылган. Кыргызстандын Москва шаарындагы элчилиги тактоо иштерин улантууда. Садыр Жапаров Москвадагы терактка байланыштуу Владимир Путинге көңүл айтты. Президент Садыр Жапаров Орусия Федерациясынын президенти Владимир Путинге Москвадагы терактка байланыштуу телеграмма жолдоду. Жеке өзүмдүн атымдан жана Кыргыз Республикасынын элинин атынан 22 мартта Крокус Сити Холлдо көп сандаган адам өлүмү менен коштолгон ок атуунун натыйжасында каза болгондордун туугандарына жана жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам жана чын жүрөктөн кайрат сөздөрүбүздү жеткирүүнү өтүнөм. Бул кылмышты чечкиндүү айыптоо менен бул жамандыкка натыйжалуу каршылык көрсөтүүгө багытталган аракеттерди колдой турганыбызды билдиребиз жана эл аралык терроризмге каршы күрөштө бүтүн дүйнөлүк коомчулуктун аракеттеринин биригишин жактайбыз деп айтылат мамлекет башчынын телеграммасында. Ассаламу алейкум, урматтуу Москва шаарында эмгектенип жаткан боордоштор жана мекендештер. Эгерде документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, Казакстанга кирди чыктыны кааласаңыз, дасыккан айдоочулук тажрыйбасы чоң Авазбек мырзаны сунуштайбыз. Сизди арзан баада, комфорттуу унаада өз дарегиңизден алып кетип, сапарга чыкмакчы. Биздин дарек метро проспект Мира 39Адан жолго чыгат. Байланыш үчүн телефон номерлар +7 936 264 1995 +7 901 33 93 435. Авазбек, жолуңуздар шыдыр болсун. Талас аймактык аэропорту ишке берүүгө толугу менен даяр деп билдирет Манас эл аралык аба майданынын басма сөз кызматы. Маалыматка ылайык, кечээ Манас эл аралык аэропорту ААК башкармалыгынын төрагасы Манасбек Самединов иш сапарын алкагында Талас аэропортуна барып жасалган иштерди текшерүүгө алган. Талас аэропортуна 2023 жылдын 15-июнунда капсула салынып, учуп конуу тилкеси курулуп башталган. Ал эми бүгүнкү күндө аталган аэропорт учактарды жана жүргүнчүлөрдү толук кандуу кабыл алууга даяр. Талас аймактык аэропортунун жаңы курулган аэробекети саатына 100 жүргүнчүнү кабыл алат. Аэробекеттин учуп келүү, учуп кетүү залдары өзүнчө бөлүнгөн. Мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга, жүргүнчүлөргө бардык шарттар менен толук кандуу жасалды. Ошондой эле эне бала бөлмөсү да бар. Кыргыз Республикасынын жарандык авиациясынан сертификаттар алынды, текшерүүдөн өттү. Учурда жүргүнчүлөрдү жана учактарды Талас аэропорту кабыл алууга толук кандуу даяр деп баса белгилеп айтууга болот. Бирок бүгүнкү күндө өлкө аймагында каттамдарды аткарып жаткан Тезжет авиакомпаниясынын учактары жетишпегендиктен бул багытка каттамды ачууга азырынча мүмкүнчүлүк жок. Ошондуктан Манас эл аралык аэропорту ААК былтыр сатып алган Dash 8-400 үлгүсүндөгү учактары ушул жылдын жай айында келери менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун демилгеси менен ачылган Манас эл аралык ААКтын туунду компаниясы Осман Airlines өлкө ичинде курулган бардык аймактык аэропортторго каттамдарды ачып, элибизге кызмат кылып баштайт деген Манасбек Самединов. Эсиңиздерге сала кетсек, Талас аэропорту деңиз деңгээлинен 1266 метр бийиктикте орун алган, саатына 100 жүргүнчүнү тейлей алат жана ички каттамдарды аткарууга багытталган. Учуп конуу тилкеси Ан-2, Ан-26, Ан-28, Avro RJ85, Bae 146, Як-40 сыяктуу учактарды жана тик учактардын бардык түрлөрүн
кабыл алууга мүмкүнчүлүгү бар. Уже даяр. Жарандык авиациядан керектүү сертификация документтердин баары алынды. То есть биз эртең деле уже технический полет кылып самолетторду, жарандарды учурсак болот. Тилекке каршы азыр бизде бир эле авиакомпания болуп атат. Ал авиакомпания бул жакка учканга азыр самолету жетишпей атат. Бул жанагы өзүңүздөр билгендей TezJet компаниясы. Кудай буйруса биздин өзүбүздүн президенттин демилгеси менен ачылган авиакомпания бар бизде, Osman Airlines деген. Ошол жерге 2 учак сатып алганбыз. Ошол учактар келгенден кийин кудай буйруса ачабыз бул жакка да рейсти. Кыргыз өкмөтү Крокустагы терактыдан жабыркагандарга жардам көрсөтүүгө даяр. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Москвадагы терактыга байланыштуу орусиялык кесиптеши Михаил Мишустинге көңүл айтты. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы кабарлады. Крокус Сити Холлду көптөгөн курмандыктарга алып келген терактыга байланыштуу терең кайгыруу менен көңүл айтам. Кыргызстандын министрлер кабинети жабыркагандарды колдоп, бардык жактан жардам берүүгө даяр. Каза болгондордун үй бүлөлөрүнө жана жакындарына көңүл айтаарыбызды жеткирип коюңуздар суранам деп айтылат телеграммада. Жума күнү 22 мартта аталган концерттик залда ок атылып өрт чыккан. Алдын ала маалымат боюнча кеминде камуфляжчан 3 адам ок чыгарган. ФСБ алдын ала маалымат боюнча 40 адам каза таап, 100дөн ашык адам жабыркагандыгын билдирген. Ал эми Россиянын тышкы иштер министрлиги окуяны теракт деп атап, тергөө комитети кылмыш ишин козгогон. Соңку маалымат боюнча Подмосковьедеги ооруканаларга жаракат алган 147 адам түшкөн. Ушул кыздын абалын көрүп, ар бир мусулман адам кайдыгер карабастан жардам берет деп ишенем. Ассаламу алейкум, урматтуу бир туугандар. Мен Эл үмүтү фондунун жетекчиси Полотбек Айдаркулов 2024-жылга карата сколиозорус менен ооруган Малика тууралуу маалымат берем. Малика үчүн 200 000 сом каражат чогулду. Көп түкүрсө көл болот демекчи, 1,5 миллион сом чогултуп жардам кылып, ушул кичинекей кызыбыз Маликаны операцияга аман-эсен Түркияга жибере алалы. Сколиозорус менен ооруп, күндө жатканда кыйналып жатканын айтып, кайрымдуу элден муктаж болгон Маликанын апасы жардам сурайт. Кененирээк видеодон көрүңүздөр. Дагы да азыр 1,5 миллиондой каражат керек болуп жатат. Ошо 1,5 миллион каражат чогулса буюрса, Малика кызыбыз дагы кетет. Урматтуу кыргыз элим, барыңыздарга чоң рахмат. Ушуга чейин кылып келген жакшылыктарыңыздарга, соопторуңуздарга, кайрымдуулугуңуздарга сиздердин. Ушу биздин дагы кызыбызга дагы жардамга муктаж болуп турабыз. Акча котором десеңиздер, Мбанк Полотбек А деп чыгат, Сбербанк Полотбек С деп чыгат. Да ушу 1,5 миллиондой акча керек болуп жатат. Ушу кызымдын элдин балдарындай басып, чуркап, ойношун каалайм. Ушунун кыйналганын көрүп, түнкүсүн уктай албай, бир каптал менен гана жатып уктай алат. Ушу мектепке баргым келет, мен да балдар менен ойногум келет деп айтат. Айла жок. Ушу кызыбыздын сакайып, балдардай болуп ойношун каалайбыз. Сиздер которгон ушу аманаттарыңыздарды алдык. Ушу дагы жетишсиз болуп атат. Ушу кызыбыздын ойноп, элдин балдарында болуп, мектепке барып, өз алдынча окуп калышына себепчи болуңуздар. Арты дагы кыйшык, астыда кыйшык өскөндүгү үчүн бул чалкасынан дагы кызым көмөрөсүнөн да жата албайт. Только бир каптал менен гана жатат. Бул каптал ооруп кетсе, бул капталына оодарып, ушу эки жагы менен алмак-салмак жата алат. Түнкүсүн кыйналат, уктай албайт. Бул да ушу эшикке чыгып, балдарды көрүп ойногусу келет. Ушу бизге берген ушу Аллах таалам сыноосу экен. Мага жардам берип койгула, силерге разы болсун. Мен да элдин кыздарындай болуп баскым келет, жашагым келет. Москвадагы терактыда 2 кыргызстандык жабыркады деген маалымат тастыкталган жок. Бул тууралуу Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги билдирди. Аткарылган иштердин жыйынтыгында жабыркагандардын алдын ала берилген тизмесиндеги Кыргызстандын 2 жараны тууралуу маалымат такталган жок деп айтылат элчиликтин маалыматында. Министрлик менен Кыргызстандын Москва шаарындагы элчилиги каргашылуу окуяда жабыркагандар тууралуу маалыматты тактоо иштерин учурда улантууда. Садыр Жапаров быйыл 100 ири объект ачууну убадалады. Кара Кыргыз автономиялык облусунун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгына карата 100 ири объект ачылат. Бул тууралуу президент Садыр Жапаров Ала Тоо аянтында Нооруз майрамына арналган салтанатта айткан. Ал өлкө 100 жылдык даңазалуу тарыхыбызга таазим кылып, ага салым кошкон ата-бабаларыбыздын эбегейсиз эмгектерин белгилөөнүн алдында турарын эскертти.
20-кылымда жамы кыргыз журтчулугу үчүн ыйла трагедиялык окуялар менен башталып, үркүндөн кийин ар кандай каршылыктар менен кырчылдашкан кармаштарды башынан өткөрүп, кыйла такшалып, интеллектуалдык деңгээли, илим билими жетилип калган мамлекет түптөөчүлөрүбүздөн көшөргөн аракети менен түзүлгөн Кара Кыргыз автоном облусу тууралуу жаш муун жакындан жакшы билиши абзел, дейт Садыр Жапаров. 9 эркек тарабынан зордукталган 13 жашар кыздын үй бүлөсү айылдан кетүүгө аргасыз болууда. Бул тууралуу укук коргоочу Назгүл Турдубекова билдирди. Ал өспүрүмдөрдүн ата-энесине жардам берүүнү суранат. Аларда бир нече көйгөй жаралды. Алардын бири башка үй издөө. Азыр жашаган жеринде мындан ары тура алышпайт, деген Назгүл Турдубекова. Жардам берүүнү каалагандар акчаны бул номурга жөнөтө алышат. Мбанк 705 23 08 80. УКМК ишкерден $20,000 опузалаган салыкчы кармалганын билдирди. Ишкерден $20,000 пара опузалаган салык кызматкери кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук кызматынын маалымат кызматы кабарлады. Белгилүү болгондой, ЖБ аттуу салык кызматкери салыктык текшерүү жүргүзөм деп ишкерди коркутуп $20,000 опузалаган. Бул факт боюнча Кылмыш жаза кодексинин 343 беренесине ылайык пара опузалоого ылайык кылмыш иши козголгон. УКМК билдиргендей, салык кызматкери Чүйдүн Көкчар айылында $5,000 алып жатканда колго түшүрүлгөн. Ал убактылуу кармоочу жайга камакка алынды. Учурда бул ишке тиешеси бар адамдарды аныктоо иштери жүрүүдө. Шайлообек Атазов Меккеде жүргөн видеосу менен бөлүштү. Депутат Шайлообек Атазов Меккеде жүргөн видеосу менен бөлүшүп, Ороз айы менен куттуктады. Урматтуу мекендештер, барыңыздарды ыйык Ороз айыңыздар менен куттуктайм. Бардыгыңардын дуаңар кабыл болсун, деген Атазов. Assalamu alaikum, урматтуу мекендештер. Ыйык Ороз айы менен куттуктайм. Барыңыздардын кылган дуаңыздар кабыл болсун. Бүгүнкү жума күнү дагы бардык тилектериңиздердин ишке ашышын Алладан сурайм. Саясатчы Бектур Асановго Туркияда операция жасалат. 2022 жылдын октябрынан бери абакта жатып, саламаттыгына байланыштуу үй камагына чыккан Бектур Асановдун омурткасына Туркиянын Стамбул шаарындагы клиникалардын биринде шашылыш операция жасалат. Бул тууралуу анын жакындары кабарлады. Бишкектин 1-Май райондук соту Кемпирабад иши боюнча айыпталган Асановго 19 марттан 19 апрелге чейин Туркияда дарыланып келүүгө уруксат бергенин адвокаты Кантемир Турдалиев билдирген. Эсиңиздерге салсак, номер 1 тергөө абагында жаткан Бектур Асанов 10 январда улуттук госпиталга жаткырылып, 15 январда анын моюн омурткаларына операция жасалган. Абалы жакшырбаганына байланыштуу сот 7 февралда аны эч жакка чыкпоо тил каты менен бошоткон. Жакындары саясатчынын абалы оор экенин билдиришкен. Кыргыз-Өзбек чек арасындагы Кемпирабад суу сактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин билдирген 30га жакын саясатчы активисттер 2022 жылы октябрда камалган. Ушул тапта кармалгандардын 9-у тергөө абагында калды, калганы түрдүү жагдайда үй камагына чыккан.